Ура, сонун жаңылык! Компания Фаберликте премиялар көтөрүлдү. Эгерде сиз директор статусун жапсаңыз, мурдакылар 60 000 алса, анда сиз 80 000 аласыз. Старший директорлор 90 000 алса, 100 000, серебряный директорлор 120 000 алса, 150 000ге көтөрүлдү, золотой директорлор 180 алса, уже 200 000ге көтөрүлдү, рубиновый директорлор 240 000 премия алышса, азыр 275 000 премия алышат. Ал эми бриллиантовый директорлор 360 000 премия алышса, азыркы бриллиантовый директорлор 400 000 премия алышат. Мынакей, ушинтип статуска жараша премиялар да сонун көтөрүлдү. Генеральный партнердун премиясы 80 миллион сом. Круто! Келиңиздер, Фаберликке келип, бизнести оңой эле куруп, сонун премияларды алып, саякатка чыгыңыздар. Андан тышкары дагы бир сонун жаңылык: материнский бонус көтөрүлдү. Бизде, билесиңер, Фаберликте энелик бонус берилет, 90 000 сом. Ура!